Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ve qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de biz Müslümanlarga uşintip kayırıldı. Allah Teala'nın jaratkan zatın özüne gana ibadat kılgıla, ata-enеңерге жақшылық кылгыла деп. Жақын деле карыялар үйүнө зыяратка барып келдим. Сайыз мезгилинде карыялар үйүндө 2-ден 3-төн 10-дон гана кыргыз апаларыбыз болсо, бүгүнкү күндө карыялар үйүнүн 50% кыргыз апалар, кыргыз аталарга толуптур. Ушул видеороликти көргөндөн кийин биздин ата-энелерге болгон мамилебиз 100% өзгөрөт деген үмүтүбүз бар. Атаңыздын бул дүнүйөдөн өткөнүнө канча жыл болду дейт. Маркум атам бул дүнүйөдөн өткөнүнө быйыл Рамазандын 5-inde 9 жыл болот. Атабыздын бул дүнүйөдөн өткөнүнө 2006-жылы өткөн болсо, 12 жылга толду. 2007-жылы каза болгон. Ошондо 10 жыл болуп турду. 2017-жылдын 8-сентябры болду. 8 март күнү 7 ай болот экен. Апаңыздын бул дүйнөдөн өткөнүнө канча убакыт болду дейт. Апаңыздын өткөнүнө бул дүйнөдөн 1,5 жыл болду. Апамдын бул дүйнөдөн өткөнүнө 30 жыл болду. 4 жылдан өтүп 5 жылдын жүзү болуп калды. 2000-жылдары май айында өттү. Мен жаш болсом деле апама мен сөз берет элем. Мен чоңойгондо апа мен айткам. Мен башка үй салам. Айттым го бул илгери үй салганда мен үйлөрдүн дубалдары текчелер көп болгондо. Ошондой айтат элем, мен бул эмне кереги бар бул текчелердин апага десем. Силерге кереги бар балам. Тетрадыңды коесуң, сумкаңды коесуң, кийимиңди коесуң депчи. Ошол мен жаш болсом керек бир 7-8 жашар, 7 жашар болсом керек, мектепке барганмын да. Айтат элем да, мен чоңойгондо башкача үй салам. Апа, мен мындай текче кылбаймын. Мен шифонер, шкаф коюп, ошондой кийимдерди сала турган коёмун деп айтчумун да. Өкүнгөнүм ачылык амалына алып барып келсем деп аябай көп ниет кылчу элем. Тилекке каршы тагдыр, Кудай Тааланын тагдырына моюн сунабыз. Түбөлүктүү ата-энемдин жанында болом деген чоң ниетим бар эле. Дайыма кызмат кылам деген чоң ниетим бар эле. Бирок адам баласы чоңоюп, өзүнчө турмушка баягы жол тартып кадам таштай баштагандан кийин бизде турмуш шарт ошондой болуп калды. Биз айыл жерден, ата-энебизден алысыраак боло баштадык да. Бүгүн кээ бир нерсесин ойлоп өкүнөм, эмне үчүн ошол кезде аткарбадым деп. Атам баягы өтүк масты деп коет. Ошондой өтүк масты тиктирип, ошо чоң атабыздын чепкенин берип, ушуну кийип хутбага чыксаң деп жөнөтүп бериптир. Ой, мен жаштык кылып аны эч кийген жокмун. Атамдын чепкенин бир жолу кийип, жума хутбага чыгып койсоң болмок. Ал жерде жума хутбасы деп кытердин анча-мынча чыгат элем. Ошол жерде мен көргүм келди атамдын чепкенини. Бүгүн өкүнөм. Жарашпаса да, эски болсо да бир кийип албапмын. Мага окшоп башка балдар өкүнүп калбасын бүгүн атаңардын тирүү көзүндө айткан нерсесин кубантып бир жолу болсо аткарып койгула. Мен bir işte keçigип калдым. Ушул менин арманым. Мен атамды ажыга алып бара албай калдым. Өзүм атама кызмат кыла албай калдым. Ажыга.
Түкөдөй чалды 7 уулу ортого алып тооп кылганын көрсөм, Кабан тегерегенден 7 өмүрүм сыздайт. Атам менен отуруп көптөгөн жакшы бир иш-чараларда бирге болуп отурсам, атамды каалайт элем, мен неберелерине бүгүн жакшы бир батасын берип, ала деркелетип отурушун каалачумун, бирок Аллахтын тагдырына баш ийебиз, баарыбыз мусулманбыз. Ушунчалык бекем инсан болгондон мен бүгүн атамдай боло албай атам. Кадамжайдын укнасына жеткенде айылдан звонок келип калды. Кайтыш болуп кетти. Ошол маселе бүгүнкү күнгө чейин жүрөгүмдү. Siz apаңызды сагындыңыз, азыр жаныңызда болсо, эмне деп атар элеңиз дейт. Apa deyt elem, apam deyt elem. Жанында болсо бутуна жыгылар элем. Apa deb kucaktab jitlar elim. Apamın akırgı sözü esinde. Bir şeytan orup operasiya bolup barгандан кийин биз жаш элек. Adamlar көп үйдө бишектин Фрунзеден келет экен деп үйгө келип жүрсө мен ойлопмун. Апамдын келишин күтүп аткан турбайбы депчи. Биз жакшыбыз да билбейбиз. Көрсө инсандардын баардыгы кошуна колун туугандардын баардыгы билген экен. Бул операция болуп келе жатат, эми жашаганга мүмкүнчүлүгү жок депчи. Келип эле скорый помощь менен көтөрүп үйгө алып киришкен. Bir neşede bile bir ölçülüyorsa ukpayt takpam şey canı var otkan da canı var otkan. Anan kokustарын atam tur baldarın geldi körüş. Yine bizi töredi. 9 ay kursanda götürüp yürüdü. 2 yıl ak sütün berdi. Biz üçün yaşausunu arınadı. Enenin süyüsü bu dünyadaki en taza, tunuk, jana tübölüktü süyü bolu eseptiret. Başka süyüler vaqtınca boluşu mümkün da. Biroq enenin balaga bolgan süyüsü bu öte taza, jana tunuk da. Ошондуктан мен ойлойм, сиздин бизге болгон сүйүүңүздү биз актай албадык депчи.
Siz atаңızды сағындыңыз, hazır canınızda bolsa. Hazır canınızda bolsa emne dep atar elеңiz. O atake, atacan degen sözden artık hiçbir eme yok. Atamdı sağındım o. Atam ötken yıldan menin çoğun bir tiregim jogotkanım sezdim. Atam bar kezde öte özgöçe anın daim duası menen bekem başka dilim. Biroq ötken yıldan ele sezdim ben. Bayağı tünükün tahajjudlarda olgan dualar atamda hiç kim dua kılbay kaldı. Siz atağınızды sağındınız, hazır canınızda bolsa merhaba tarihleğiniz. Atamın akırkı yıllar men atam canım atam dep söyleştim. Atam canım ata dep söyleştim. Kanı ne canımda olsa. Bu oğullar akmak boladı ekenmiz. Biz oğullar akmak boladı ekenmiz. Men közüm ötkenden keyin bilesin deçiler. Adatta atam oşol koro ocaktan kelip alabildi çakmış şöyle. Oşol balam degen sözünü sakınıp gelemiyorum. Sağım Hiç vakti kayaş aytpagıla deyt elem. Koldan kelişinçe apaga kızmat kılış gerek, apanın atilini alış gerek. Apa insan pende, al kemçilik keltiret, al dağatı getiret. Biroq al apa. Ошондуктан men aytat elem apalar daima tezde telefon çalıp turuş gerek. Koldan kelgen azırak nerse menen de sүйүнүп turuş gerek. Antken apalar bizden köp nerse talap kılbayt da. Kede biz ayaldarыбызга, baldarыбызga bölgön karajattan, bölgön көңүлдөн dagы andın oynaysa az nerse bolsa da biroq көңүл bölө turgan bolsa apalar kadimkidey alar sүйүнөt. Bizde apabız çıkmaya bayt, başka bir tuğandar, başka dostlarımız. Hiç kim apabız çarık bizde ayat. Ошондуктан apabız gözü türü ubağında koldan gelen kızmat atkarış gerek. Kançalık kızmat kılsan dele bari bir apa ötüp ketkenden keyin adam ökünüp kalat eken deyt elem. Apası barlar baktılуу adamдар. Ата-энесинин көзү барында ошолорду бактап билиш керек, сыйлаш керек, урматташ керек. Кийин бир убакыт келет, өкүнүп каласың. Дайым көңүлүн көтөрүп, жакшы сөзүн арнап, жакшы белегин берип, белек кандай болбосун, кымбат болобу, арзан болобу, деги эле ошол апабызга кандай белек бербейли, кандай бир нерсе алып бербейли, чындыгында апа ошол баланын жакшылыгын, жакшы сөзүнө, жакшы мамилесине аябай муктаж чындыгында көргүсү келет. Enesi bardın öresi var. Enen egerde bul dünyada tiri bolo turgan bolsa, beşten tutkası senin kolun. Ошондуктан biz ene özgө жакшы мамиле кыла албасак, күнүгө 50 убак намаз окуйлу. 365 күн орозо туткармайлы. Бирок ene özgө татыктуу кызмат кыла албасак, бештин жытын жыттап ашыбызда биздин динибиз үйрөтүп турат да. Ошондуктан мен ойлойм, ушул ибадаттын туу жоксу энеге кызмат кылуу болсо керек да.
Бүгүн энеси барларга мен айтат элем, бүгүнкү мүмкүнчүлүктү туура пайдалан. Энеңе кызмат кылып, Кудайдын ыраазычылыгын тап деп. Бүгүн мени көргөн мусулман бир туугандарыма айтарым, тирүүдө сыйлайлы, урматтайлы. Кээде насаат айтса, капа болуп, кээде жактырбагандай эме кыласыз. Атадан артык эч ким болбойт. Ата эч качан жаман болуңду каалабайт. Жашоодо ата дайым өзүдөн да жогору, өзү жетпеген ийгиликке жетсин дейт. Атанын ыраазылыгында Алланын ыраазылыгы. Ата ыраазы болбойнча Аллах Таала ыраазы болбойт. Атасы тирүүлөргө айтарым, сыйлагыла, урматтагыла, алкыш батасын алгыла. Эртең күнү өкүнүп калбастан ошол колубузда бар алтындын эмес, алтындан да кымбат болгон ошол улуу инсан, ата деген инсандын батасын алып, ыраазычылыгын алууга үндөп кетмек элем. Ата эне бар болсун, бар болгондорго айтар элем. Кадырына жетсеңиздер, атаны уксаңыздар, арды дебесеңиздер, көңүлүн алууга аракет кылсаңыздар, себеби алардын дагы өмүрү канча калганын билбейбиз. Мен жалпы атасы барлар, энеси барлар бактылуу инсандарсыздар деп айтам. Кадырлап калыңыздар, сыйлап калыңыздар. Анткени бул ата энелер чындыгында бүгүн сиз менен биздин кызматыбызга муктаж болуп отурушат. Аллах Субхану Таала атага бир нерсе берген. Ал эч кимде жок. Ата уулга дуа кылса, Аллах Таала пардасыз кабыл кылат. Ушуну атага берген. Эгер уулуна наразы болсо, этеги көчүгүнө жетпей өтөт ал бала. Президент болсо да. Уулуна ыраазы болсо, ата, ал кедей болсо да бактылуу жашап өтөт. Мен мына биздин кыргыздын кайрадан намазга кайтып, кайрадан дин менен жашап атканын айтам, ушу аталар дуа кылган экен бизге бир кезде деп айтам. Бу уул болду да атасынын дуасын алып калбаса, бул бактысыздык. Ошондуктан атасы тирүүлөргө ушуну көрөр замат чуркасын атасына. Көрөр замат чуркасын. Видеону өчүрбөй туруп чуркасын. Өзү биякта ресторан тандап тамак жейт, атасынын балким жерге кепчи жоктур. Айылда. Балким ал муктаждыр. Ата уулга муктаж болот экен. Мен азыр ушуну сезип атам. Өзү да күйлүү күчтүү турган менен уулга муктаж болот экен. Мына Мыктыбектин арманы. Демек атам мага муктаж болгон турбайбы? А мен атам жайында, колунда бар, мүмкүнчүлүгү бар, иштеп жүрөт деп жүрө бердим да. Көрсө муктаж болот экен. Бирок аны айтпайт экен бул. Ата деген ушундай, айтпайт экен. Аны мага окшогон кашек уулдар сезбей калат экен. Не бир сезимтал болуш керек, ата муктаж болуп атканын, уулуна муктаж болуп атканын сезген. Сезбедиңер, мага окшогон кашек болсоңуздар да, мен сөзүм ишениңиздер, барыңыздар, атаңыздар муктаж кадыр. Ата жаш болсо да, кар болсо да муктаж. Барыш керек. Бул дүйнө бизге чейин болгон, бизден кийин да болот. Ата болбойт. Ата жок. Насихатым ушул.